Кыргыз Микс каналында шоу бизнес жаңылыктары. Саламатсыздарбы! Реинкарнация чын эле бар болгон болсо, мурунку жашоомдо эркек болсом керек. Сулуу кыздарды караган жагат, суктанам сулуулукка. Астма өнөкөтүм балким мурунку жашоомдо чылым көп чеккендиктен келсе керек. Манжаларыма кагаз кыпчып алып, ыйлеп чеккендей түр көргөзгөн адатым бар. Бирок чекпейм. Сөйкө шакек, шиштака көйнөккө көп жакын эмесмин. Күнүмдүк жашоодо шымаланып ыңгайлуу жүргөн жагат. Ачык чачык сексуалдуу образ сүрөттө, эфирде көбүрөөк кездешет. Таттуу тамак жеген жагат, издейм, жейм, жасаганды сүйбөйм. Кыздар менен тил табыш кыйын. Косметика, көйнөк, жигиттер темалары тажатып жиберет. Эркектер менен топтошуп, эркекче жүргөндү сүйөм. Братишка, брат, каймана аттарым жагат. Мен аялга баламды сүйүп жыттаганда айланам, үй жыйнаганда, ашканага киргенде айланам. Анан жанымда күчтүү мырза турса, сүйүүсү андан күчтүү жанып атканда гана аялга айланам. Балким, бул нерсе баардык аялдарда бардыр, бирок эркектик мүнөз жашайт менде. Аларды жакшы тааныйм. Ушакташкан, майдаланган, майдага маани берген сапат албетте мага жакпайт. Анын жанымда күчтүү мырза турса, биз деле бир жолу жаралбасакчы дүйнөгө. Балким, өзүбүздү жаман алып жүргөнүбүз үчүн.